Бүгін 1 ноябрда милиция кызматкерлерinin кесиптик майрамына арналган салтанаттуу иш-чара болуп өттү. Анда өлкө башчы Алмазбек Атамбаевдин ички иштер кызматкерлерinin кесиптик майрамы менен куттуктоосун президенттин аппаратынын жетекчиси Алмаз Усенов окуду. Бул күн эч кандай жеке убактысын, күчүн жана ден соолугун аябаган күнү-түнү иш күндөрү жана майрамдарда да кызмат кылгандардын майрамы. Өзгөчө ыраазычылыкты кылмыштуулук менен күрөшүүгө жана бүгүнкү күндө жаңы кадрларды даярдоодо кошкон зор эмгек үчүн ички иштер органдарынын ардагерлерине билдирем деп айтылат мамлекет башчынын куттуктоосунда. Салтанаттын соңунда Алмаз Усенов президент Алмазбек Атамбаевдин атынан милиция күнүнүн урматына кынтыксыз жана ак ниет кызмат кылган 15 кызматкерди президенттин сааты менен сыйлады. Алардын катарында Ош облустук ички иштер башкармалыгынын ага тескөөчүсү Райымбаева Аида Айым да бар. Ал өз сөзүндө бардык жумуштун көзүн таба билсең, кыйынчылык билинбей калат деп төмөнкүлөргө токтолду. Милицияга 99-жылдын январь айынан баштап эмгектенем, 2011-ге чейин. 2012-ден баштап анан аттестовать этип погон такканмын. Ошол анан мен ишим боюнча эми статистикада Ош областында канча кылмыш катталса, ошолордун ичинен канчасы козголгон, канчасы отказ болгон, ошолордун бардыгын эсеп каттоо жүргүзөбүз. Эми мен өзү күйөөм милиция кызматкери, анан ал да милицияда иштеген үчүн анан өзүм биринчи эле окууну бүтүп милицияга киргенде көрүп, анан аябай эле ошол жумушту жакшы көрүп, анан эч кандай деле кыйынчылыктар жок. Эми бардыгын өз убагында аткарса, анан самое главное убакытты үнөмдөш керек и туура пайдаланыш керек. Ошондо эч кандай кыйынчылыктар болбойт. Мындан тышкары Бишкек шаардык патрулдук милиция кызматкерлеринин элге кылган ак кызмат үчүн шаардык кеңештин депутаттары тарабынан 12 кызматкерине ардак грамоталар, ыраазычылык кат жана 2 күмүш белгиси ыйгарылды. Младшего инспектора роты номер 1 полка управления патрульной милиции ГУВД города Бишкек, старшего сержанта милиции Мадишева Бахтыбека Шаймерденовича. Ага катары эле бир нече жылдан бери биргелешип кызматташууда артыкчылыктарга жетишкенин баса белгилеген Республикалык Баткен согуш ардагерлер кеңеши да кесиптик майрамга турлай атайын төш белгилерди ээлерине тапшырып кайтышты. Который служит в рядах до сих пор органов ГАИ, Тавалдиев Еркинбек Джумахадерович. Бишкек шаардык кеңештин депутаттары жылдан жылга ушул милиция кызматкерлери, ошол милиция кызматкерлеринин ичинде ушул жол кызматкерлери, мына бүгүнкү күндө бизде орусча айтканда управление патрульный милиция деп коет. Бул кызматкерлерди өздөрүнүн ушул зданиясына келип, ушулардын өздөрүнүн залына келип куттуктоону чечтик да. Анткени бүгүнкү күндө бул кызматкерлердин жумушу оор да, жумушу оор. Анткени көчөдө биздин шаарыбыздын жолдорунда жол кырсыктарын азайтуу иретинде мына таңкы патруль, түнкү патруль деп өзүбүзгө белгилүү ар кандай нерселер болуп атат. Бүгүнкү күндө бул кишилердин жумушу оор деген себеби түнкү патрулдук кызмат учурунда мына мас абалындагы айдоочулар болуп атат. Ошолордун ар бири өзүнүн чинине карабай ушундай туура эмес терс көрсөткөн абалдар да бар адамдарыбыздын биздин шаардыктардын арасында. Ошондуктан бүгүнкү күндө майрамында ушундай жеке кызматта турган адамдарды бүгүнкү күндө жол кызматкерлерин сыйлоого аземине келип ошо катышып бүгүнкү күндө ардак грамоталарын жана күмүш значогун жана патриот деген значокту анан жетекчисине Кудай буйруса управлениеден ушул ГУВДдан наам бергенге наам беребиз, Кудай буйруса. Кыйынчылыктарга карабай кыргыз милициясы учурда болгон күч аракеттеринде иштеп келет. Алардын акыркы жылдарда эң чоң жетишкендиги аз да болсо элдин ишеничине киргени. Себеби мурунку бийликтегилер учурунда милицияны элге каршы пайдаланып, элдин коргоочусу эмес, душманындай өңүттө болуп калган. Дагы бир жетишкендиктери катары патрулдук ыкчам кызматы түзүлүп, күнү-түнү дебей мерчемделген аймактарга тынымсыз көзөмөл жүргүзүүнүн аракеттерин көрүп келишет. Негизи бүгүнкү күндө былтыр 2016 жылы патрулдук милиция кызматы түзүлгөн. Бунун негизги максаты ыкчам тобу ушу жарандардын коопсуздугу үчүн тез арада жетип баруу болчу. Бул боюнча биз жетишкендикке жете алдык. Азыркы убакта биздин ыкчам топ ар бир жарандын көйгөйүн тез арада жетип барып чечип берүүгө жардам берип атат. Азыркы убакта кызматкерлердин кылган аракети, иш аракети бул жарандардын коопсуздугу, мыйзамдуулук,
бүгүнкү күндө биз атайын эл менен бирге, коомчулук менен бирге, мындайча айтканда телевидение менен бирге аны ачык эл жарандар көрсөтүп атабыз. Бул биринчиден биздин айдоочулардын, алардын тартибин өзүн жогорулатууга көп көмөк көрсөтөт. Мааракеге мен куттуктап кетет элем ар бир кызматкерге. Кызмат, милиция кызматкери болуу бул чоң сыймык. Элдин эң негизгиси элдин алардын мындайча айтканда коопсуздугу ишеним берилген. Ошондуктан бул кызматтагы кызматкерлердин бардыгына чың ден соолук, ишине ийгилик каалайм. Үй бүлөлүк бакыт, ар дайым иш жумушунда ийгилик болсун. Эң эле негизгиси бул сыймык, бул эл ишеними болсун. 1924 жылы дал ушул биз сөз кылып жаткан кыргыз милициясы жаңы түптөлүп, арыш ала баштайт. Кошумчалай кетсек, 1970 жылдан 1917 жылы февраль революциясына чейин полиция макамына ээ болуп келген. 1924 жылы бул кызматта 24 гана киши иштеп, акчалай айлыга калбай эле анча-мынча материалдык жардамдар гана көрсөтүлгөнүн, бирок ага да карабастан милициянын жол баштоочулары жөнүндө Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигине караштуу музейдин жетекчиси төмөнкүлөргө токтолду. Кыргыз милициясынын биринчи үйлөрү да 1924 жылы мына ушул имаратта, ушул бульвардын чекесиндеги имаратта биринчи Кыргыз милициясынын биринчи үйү ушул болгон да имараты. Анда болгону 24 эле киши иштеген. Бир эксперт, бир фотоаппараты болгон, эки атчысы болгон, ал кезде машина деген болгон эмес, эки атчы конюх деп койчу, эки переводчик, бир эксперт, анан уголовный розыск, милиция өзүнчө болгон. То есть участковый деп коелу, алар өзүнчө, уголовный розыск өзүнчө болгон. Аларга айлык маная берилген эмес. Алар жана пут деп койчу, 3 пут будай, 1 пут кумшекер же кант берген, анан 4 метр материал берип койчу, баягы кийимине, үйүнө, балдарына деп ошондо менен айлык маянасы ал кездеги биздин кызматкерлерде болгон эмес 24-жылга чейин. 2004 жылы курулган музейдин ичинде сакталган бардык буюм тайымдар кийинки муунга, кийинки тартип сакчыларга чоң бир сабак катары үлгү болуп калат деп ишенели. Биз чогултуп атабыз. Бу жерде ошол 80-жылдары бир эле бөлмө болгон МВДнын ичинде. Анан Разаков көчөсүндө дагы эле ошо бир эле бөлмө болгон. Азыр көрүп турасыңар, 2 этаж баары толуп калды, орун калбай калды. Дагы чоңойтуш, кеңейтиш керек болуп атат бул музейдичи. Эмче дегенде бул баарын чагылдырыш керек. Биз азыркы келаткан жаңы муунга бир жүрөктөрүнө бир кандайдыр бир от жаратып, аң сезимин ойготуп, ушул жерден момундай генерал болгон, мына момундай кызматкер болгон, момунча кылмышты ачкан, момунча адам өлтүрүүнү ачкан, ошолорду алып барып камаган, ошолордун баарын тагдырларын чечкен момундай кызматкерлер, момундай генералдар, момундай биздин жаңы келаткан муундардын арасынан дагы ушундайлар бар деп ошонун баарын биз көргөзүп атабыз музейдин ичиненчи. Кандай гана жагдай болбосун, кылмыштуулук менен күрөшүү алардын аткара турган негизги милдети. Өлкөбүздө стабилдүүлүктү сактап, кылмыштын саны азайып, ошол эле учурда алдын алып, мыйзамсыз аракеттерге бөгөт коюу сиздердин колдо. Кесиптик майрамыңыздар менен, урматтуу милиция кызматкерлери.